Эртен ашкы болсун республика, эртен ашкы болсун хурметли жамагат. Бу айрыу жазгы эртенде барызга да саулык, эселлик, байлык, негиликле байресе барын тежейбиз. Бу рубрикабызда биз сизни белгилүү адамдарыбызга тааныштыра келгенбиз. Бүгүн студияда конагыбыз Акерти Багалы да Карачайны оңлу жашларыны бири. Кеси медицина илмуланы доктору, профессор. Новосибирский шахарда 52 жылны адамланы багып жүрөктөгү караган аллай бир аламат адамды биз аны була сизни тааныштыра турганбыз, түбөтө турганбыз. Ол ким десеңиз, Хапаланы Абубекирне жашы Сагыт. Сагыт, бек сау болуңуз келгениңизге, бизге студияга хар келсеңиз сизни коймайбыз. Кайдам Карачай миллет кой, анан да озуп саулай республика разыдыла сизге. Биз карачайлар тыксызда бек мактанабыз, өктөмленебиз. Башыбыз миңик тауга жеткенче бир болабыз сиздин үстүңүздөн айтсала. Келди да келди да, ан үчүн солурга да коймагалай чакырганбыз, ан үчүн да кечериксиз. Алай болсо да бек сүйөбүз, бек багалатабыз алла адамдарыбызны. Энди ма бүгүнлүктө сиз кесигиз ма жүрөктү жармагалыкка кайдам операциялык этмегенликке андан да мийик турасыз институтта иштейсиз и ол аллай жумушун эткенлиги карап аланы үрөтүп күрөшөсүз да кесигиз бир айтыңыз эмне болуп күрөшөсүз бүгүнлүккө бүгүнлүктө ауырганларны калай караганларына алла дел барды качество медицинская помощь, качество безопасности медицинской помощи. Сонра күрөшөбүз, ауырып чыкканларды, калай карагал, калай баккандарына, калай операциялар кеткендерине, эмне түзөтүлгөн, эмне түзөтүлмөгөн, жанына карайбыз да, жаңыдан үйрөтөбүз, терсиздиктерин көгүстөбүз, түздүктөрүн мактайбыз. Сиз 52 жылны иштейсиз, аланы 40-ын адамланы жүрөктөрүн бакканга бергенсиз. Ол бек кыйын зат болгон, баарыбызды аңлайбыз. Алай болсо да биздин республикадан да көп адам барады. Эшиткенле барысы ары барып келдик, бактырып келдик, сау калдык. Бизге кайдам немеге да салды. Энди бир адам жазылып туруп алай бирин салырга болмайды аңлайбыз. Очередь деген эле. Алай болсо да жазылып кесибизникилерге жан аурутканын хакты. Биздин республикада аны чуда милеттен разылык бергизлейме сизге. Ма аллай бир жылны ичинде калай бир жүрөктү сиз ул токтогон жүрөктөрүн жашоо берип бизге кайтаргансыз адамдарды. Жашоолорун эн аллай бир буллай бир деп айталык болмассыз. Алай болсо да керти кыйын иш болур. Энди баяк карасак сөзчү машинада мотор чатта адамда да жүрөк. Аны субла, аны чибла кан барат, алайтты. Мотор ишлемесе ва машина барлык түлдү. Май кысача насосча. Вот ма бизге караганларга эмне айтырга болду? Аны сүмүнө низататерге керек деле ала моторлору иги иштеп турурча. Эп саатта медициналайт да узкоспециализация дейбиз. Ол бир дегиди. Хар ким бир затны иги билген, хар санлан үсүндөн, хар орган үсүндөн хапар болгон керекти, билирге керекти врач. Хар бир бирине калай иштегени, бир бирине калай жарашканы аны билирге керекти. Алай бир бир органларны кертиги билге керекти, калай иштегени, калай иштеп башлаганы, кайдан жаратылганы, калай жаратылганы, калай өскөнү. Сонра хар санды, органды, колду, кайдан жүрөктө, өпке да иштегенип башлаган заманда түрленерге болуптур. Аз чыгарып бери кетти ал иштенип келе турган заманда алай да порок дейби, сонра иштеген терс болуп чыкса ал порок сердца, жүрөктү сөз айтсак алай болуп чыгады. Артта жашай барган заманда ауруланы ала барады. Кан тамырлар да бекленип калды. Акырын немелери, стенкалары жабылып жаткан ашап турса. А шахар биздин ичибизде ашаныбыздан, солганыбыздан, ичкенибизден да ал да ашаң ауруга
андан көр ауруу да бола алды. Жүрөк ауруу саатта каралда тынчтык иши болмаса, милдетле тынчтык иши болмаса, карал жүрөк ауруу көбүрөөк болуп башлайт. Эмне десең, нерви система була, жүрөк бири-бири менен байланыштуу. Бек байланыштуу. Хаманда мырзаты аман сагышла келип турсала башыңа, ол акырын-акырынан ол жүрөктү демекчи кан тамыр чыккан затты кыскарта турат, ауруга көчөт арттырат акырын-акырын. Инфаркт затына эк болалы. Инфаркт десе ол органна өлгөнгө саналат. Ол кесек жаны үчүн инфаркт миокарди десе жүрөктү бир кесеги аш тапмайын. Ол өлүп калат, мирайт. Кесекчи ого мирайт алат, мирайт клеткалар жазат. Сонун бир кесеги ол кесекчик болсо, ого сонун бир площадына бир 10% зат болсо, анан адам аңлай башлайт. Ол кан тамыр жабылган деди. Ол кан тамырга операция этип, аны бошторго керек болуп тирелген жерин. Неп саатта модный стентирование эткенибиз жармагалай. Бир-бирлеринде көп кан тамырларында түрлөнгөн болсо жарырга керек болот да, шунтласа алабыз ол. Шунт дегениң айтканың сөзүн любой трубканы алып карасаң, былай бителип түрөсөң, былайдан алың да бери аттың да башка трубка чыгат. Кан ол трубка болуп барат го. Башка жол чыгачаса дейсе алайды. Жүрөктөн эме кеткенле. Жүрөкнү алып башка жүрөк салган болгонбузбу институтта? О, бизде бир 20 жыл болот биз жүрөктөрдү алып салганыбыз. Сау жүрөктү, саурак жүрөктү жүрөк иштеген адамга алып салабыз. Ол да саатта көп операциялардын бириди. Бек көп адамды куткаргансыз алай булай. Оо, алай булай. Өлүмдөн кетти. Аллага шүгүр. Ал адамлар берген ыраазылык жетсе сизге бек эки жашооңуз болокту. Жашлыктан да жүрөгүбүз ауруп башламас жана терге керекпиз, сиз аңлаганы. Энди мен айткан, мен билгенге көрө жүрөгүм ауруп калмасын деп жашарга керек тилди адам. Адам жашлыгында жашадым, жашарга керекти, тер ичине терге керекти. Аны сен кесими саклап турайым да, мага булай пучук нашамайын, пучукту көрмөйүн, алайга бармайын. Алай киши да туралык тилди, стерилдик условиях дейлер. Сонра адам жашарга керекти. Ауру чырттан да айрылып турганда да, аурумай турмайла да, өлүмсүз киши калмайды. Сонра аңа бир чурум чыгарга керекти. Жүрөктү саклар үчүн эмне керекти? Иштеген ауыр иштерге затка кызуу кирмейин, акырыраак кирерге. Кайдан туруп булай орундан чаап тебиремейин, акырын-акырын неметирге кесин үрөтүргө керек. Ауру келе баш, адам жүрөгүнө кайсы санында билете биресе, Аллай мен өпкен бар деди, жүрөгүм бар деп билете биресе, уже ауырган этеди. Ол билдирген этеди, кесин ауруйма деп. Биз жашлыгыбызда жүрөгүбүз бар деп те бар, жүрөгүбүз билебиз, аны булай айтат деп билебиз, эмне болгонун билмейбиз. Өпкелебиз, солуйбуз да билебиз, андан солуганыбызды. Ауырганчы биз аны эшитмейбиз, билмейбиз. Ол сонра ауруп каламы деп коркуп жашарга жарамайт адам. Алай жашаса, ол жашоо болдук дейт да. Алла адамда көбүрөөк ауруркула, бегерээк ауруркула. Хар заманда окуган замандеги окурга, иштеген замандеги иштеп турууга керексе. Билемиз, хар сау жашоон диета тутуп, керексиз затларга угай жагылуу затына шамайма, мен кычына шамайма деп турганлар көргөнме, ал эртерээк кеткенлер да болгонду. Булай да алай, булай деп айтып коерго да болуктур. Хар кимни организмине көрө, хар кимни агачылыгына көрө, катылыгына көрө да. Кесин. Ого, энди сөзүн алай айтып коёрда, алай да түз да айтканың, алай уже заманның бир 30 жылга зата келгенден соң ол семиз затына, жавлуу затына азыраак терге керек болот. Кымылдарга адам сабийликте хамада чаап тура алмайды. Аны билебиз. Бир 20 жылдан ары көп олтурууга издеп, бектен бек солурууга издеп турады. Алайын адам кеси хорлорго керекти.
Ол айланганын, жүргенин, işлегенин, ол адамны туткан. Sonra köp oturup turgan adam et alat, jav alat, javlu bolsa jürükke de kıyın bolat, vesullu bolsa. Olanı basat da. Jürek de köbrek işle, begerek işle kerek bolat. Anga da sen söz üçün jerek jeti kazıp, kürek baz azatkanınca bolmayın. Toltur atsan, toltur bağır atsan, jengil arıysa da sanlarına jürekke de alayıp başlasın. Profilaktikası bolam da, kaydan ma alay bolmaz üçün zamanda. Көгістүрге, қалай бір заманнан көгістүрге керекті, оғай сол кесі білдірсем барға керек біз? Енді диспансеризация дейбіз да, ана адам өтерге керекті. Хаманда жылда бір кере ауруыны тереңей мезге деп ішленген затты. Ол диспансеризацияны әрінмейін ол заманда шақырылған заманыңа бары беттірге керекті. Қайсы жылдан? Башқасы жоқты. Сау адамға керті де бір 30 жылдан ары тебіренсе, етіп башларға керек. Көгістер тұрға керек. Нек десен ол туберкулез заболеваниялар, қайдам, ол давление да заболеваниялар, ала ерте башланалып, сағатта, алған замалада, жашлықта давление зат тұғанда кіші біле болмаз еді, бір 50 жылла зат жет кетіп, сағатта, 30 жыл болғанда, 40 жыл болғанда, уже давление болған, білген тілі, жауруыны білген тілі, уже кеселерді давление ары болады. Сонра жүрек терс ішлеп башлағаны болады. Ну, давление да, мол, сасытлы ол, сіз айтқалай бұл трубка чықла, еңечке болса, қайдам, ішіне жау болған... Давление неші болмайды, оғай, давление. Давление, в основном, уаққан тамыр чықла барла, артериолы дейбіз. Ала... Былай ачықлай тұрсалай бірші, ол давление болмай. Сонра сен мәне бір атпа терен сағыш еттің, әмен сағыш еттіңе, былай бір аман қапар біліп қойыңды елгендің қайдам осы атты, ол стрессов ситуация дейленге, ол қан тамырла қысқалтқан етелі ол. Былай есе, бесе ол болады. Ол просветіне кетче болса, аллай бірін аңдан білеседен, бек тебе насос бұл еметкенше, бек качатері керек болады. Ол жүрекке қиын болады. Осы атты былай чықын беріп, еді качат етер, салғын. Сөз үшін 110 дейбізді, миллиметр тұрпына басталып, ол давлені біле өтіп түрейесе, саат ол еңішке болғандықа қатамыр шықап, деметігандан теверіл үшін, жүректі күшілі ұрып, алаға давлені должы сазда, деметігандан бері көтіру үшін, уже 140 көтергене, 160, 170 тере керекті. А ол алай болған қан табырлан қысартқалары хаманда болып тұрса, ол раздражитель болып ол қайдан, не ішіңде, не жашауыңда, сен ұшатмаң азатыла, көп болсала, ол қаманды алып, алайға өрінчек болыпса жабылып қалады. Ол сағатта давление тоқтаусыз болып тұрады. Анық қаманда ол алай қысылмасша, дармалланы. Мен аңлады, менді кардиолог нек береді дармалланы. Ол ол сасытланы кенгертірі үшін, ол жүрек кардиолог аны үшін. Мен сәйіз болайым. Бір жер алай, сонра алады қысқа болғалар үшін, алайға химический, демекші, бе химический реакция болады, оған келген етеді бір зат. От, басымса, дармалла давление асламысы, мол препаратлы ол, немелі, жетмесше жүрек аланы бошатты, демекті, дезактивировать етеді. Дармалла ол, жүрек қан тамырланды қысқартқан дармалла келген ол вещество аланы, тоқтатқан етеді аланы, бұл аланы нейтрализовать етеді сөз айтырған. А сөз үшін ма алай сөз барды қарайчайды, енді алай егі сөзді түлді алай болса жүрегін жарылсын деп. Керті жүрек екі жарылам, мән... Бір-бір операциялар жүрек жарыма етмейсе. Ма сөз инфаркт болды да, адам инфаркт болса олай танымады, мерайт ол сөз бір жағады қолмышса. Сонра айшығы қолмышса қайдам, 12 мм, 12 мм затесе, ол сағатта... Ол 3 миллиметр азға дәрі, ол деметіп, қысқартып, олмышса, өлгенден сұра, ол рассасыз етіп барып тұрады, еріп кетіп барып тұрады алайды. Сонра рубец дейміз, ал ол қалады. Ол көбіп башлайды алайды, бері жүрек давлен сазда өтесе, ол да бері жанды терісе көбіп барады. От ол сағаттаны полностью жүректі, терті жарғаның ол сағатты, полностью, екі жарып, жаңыдан ол рубеціне қоратып,
жүрек жаңдан жаңдан полосын жаңдан иштеген дейтес болду. А көбүсү жүрөктө бир кесекчиги жарылатты кайдан ал кулаклы дейбиз да прицериялар жүрөк кулаклы алай чыккан киреси в основном алайдан не кан тамырынан киреси да ортодон не да өпкөлүгө барган лёгочный артериядан киреси алай да курутасы. Клапанларды салсак сөзсү биз жүрөктү бериккен жарып салмайбыз да алайда ушкадан киреси кулакчыктан киреси алай чыккан кесели бол. Кептин эски клапанды кестин аттын анын ордуна жаңы искусственный биологический клапан салды. Жашыгыз андан соң кимиңиз бар кесиңиз нечи жашагыңыздын үстүндө билгизлей болла карагалла. Ансы хаман жүрөк жүрөк. 3 жаш. Аллаха шүгүр. Бири ультразвукла күрөшөт, жүрөккө кан тамырлары карайт. Олда медицина. Башка институт медицина, башка институтта если это ультразвуком, ультразвук плакирует, то Тимур айтканусы операция. Үчүнчү раз ол университет бошаган кесалын иштейт, ол экономический бошап. А ол бир жанына кеткен калыйсы. Врач болбонамады ол. Туудукла 6 кызчык. Аллаха шүгүр, Аллаха шүгүр. Толу үйдегили деп маллайга айталла. Керти үлгүлүү үйдеги ызыгыздан да 2 жашыгыз врачла болуп, бири да экономист, Аллаха шүгүр. Туудуклага да кара чайча сүйлөшүргө үйрөтөмсүз? Сагатта телевизор, интернет, ол детский передача, саби передачалар биздин хордойло. Мен бир затын аңлаганма, былай да турсала тилине да изилемейли, кайдам адетлиге да аңы деп туралла. Тышына кеткели бегирек туталла адетибизне де биздин намыс. Мени дады, телебизни да бегирек сүйөлү. О, мен ол айтканың бек түздү. Биз сагат аданда да туралла, ол Сибирде бир 5-6 үйдө келип турабыз, ол бирибизге түбөшүп турабыз. Байламлык тутасыз. Байламлык тутабыз. Алгын жыйыл узат этсек кайда анда чакырайык мында чакырайык дейбиз деп турейик. Энди 5-6 жылды куру кесибиз. Куру кара чай эле жыйылайык. Үчөөлө болсак да алай кесипчө сүйлөшүп отуруп солуюк деп. Калай кидине алай. Ар кимдан доо эртте кеткен эле мен сөз үчүн 66 жылдан бери андама. Кими 20 жыл турат, ким 15 жыл турат. Олмун доо сагатта калай халды өчкөн эсе. Анда да ол келигде билек заттын, ал жашагыла барып тураса. Сонра балаларын да өстүрөсү. Бери келсе эле ала да сейсирген де телле. Хар адамны жашоонда ишинде былай бегирек эсинде калган зат болот. Сизни эсиңизде эмне калган дембек? Кайдан былай бир билмей турган эле адамды келтирип, эмне да кайдан былай болот эсинде бек калып кеткен. Энди алай болоду. Не кыйын ауырган болса, не кыйын, калай кыйынын калай көпкө кирип кеткен эсе, алай бир көп эсикте болуп бек калады. Кыйынрак, кыйынрак ол кетип барганда, ол мына булай керек деп турду, тамда кетти, тамда жүрдү. 5-чи күн, 13-чү күн үйүнө кетти. Ол сизде булай адетте чыбай акырын-акырын. Адетте чыбай. Орусча конвейер чабарат. Сонра ал операция кыйын болса, кыйын барса, саны ол эсиңде калады, анда көп күрөшөсү. Сонра болгону билмейин даң атаса, кесик билбегенде башкаларын чакырасы, сонра алай эсиңде калалы. Сонра ауырганда да түрлүү тел адамда да сейирлүү адамда да болот алай. Түрлүү. Кими сүйлөшүргө сүйөт, секирип ауырукчу болду сенде изилемейт. А бир биле сен да сүйлөшүргө изилейт, ал эсиңде калалы, жашооңдо да калалы, теңилчикте бардырас аларды. Ну, мабу жүрөк не баш. Сонун биринчи операция тетесе, сөз бир операция турмайсы, ал биринчи эткенлериң эсиңде бек калалы ол. Мабу операция биринчи эткенек да деп. Артык ол диссертациялык эткен заманда аланы багып көрүшкөн. Эсиңде калган бол биринчи кере бир адамдан алып бир адамга жүрөктү салганыңыз тунтулдук түлт да ол. Ол тунтулмайт. Кайсы жаңы операция эткенлериң бар? Барын эсиңде тукумдарды затны эсиңде калмагалык ол операция зат эсиңде калат. Сагат калай жүрөгүң болго керекти сени? Сөзчү түрлүү болот да сиз айткалама бири өлө турады сен жогото алмайсың. Жокту, жүрөк жокту, очередь жетмеген кайдам. Түрлүү болот да кинолодо көргөнүбүзчө. Керти кинолодо көргөнүбүзчө боламыды? Сонра
кесигизни калай жүрөгүңүз болгон керекти, малай бир затты көтөрүү үчүн. Жүрөксүз болгон керекти. Огой чек да жүрөклүү болгон керекси. Жүрөксүз болсо адам врач болалык түйүлдү. Хирург деген профессия неди? Адамга керти болушкан зат этеси. Сөз адамдын колунан чыккан акыл чыгарсаң дол да операцияды. Кичи операция деп сулла операция этеси. Адамга болушсаң сени көрүп көтүрүлөт, өткүрө кесип өткүрөсө. Эт алмасан кыйналган түйүлгө адам чайланса туурасын этерсиз. Түндө аңлайма, алай болсо да. Чаша билесе да күрөшө, күрөшкөн эм эт алмадым дейсе. Сорасо күрөшпөй этмесең, сора носата сен керти врач болмайсың. Алай болсо да ал кесигиз ал ишине этип мамынуа мен жанын калдырдым десе андан негиз ат боло болмас дүйнөдө. Бек көп адам, бек көп адам сизге алгыш айталла операциялардан соро да эштип турабыз керт алтын коллары була куран кеттирлик биз деп лайдан да ненче адам кеткенле. Хар жыл сайын эштип турабыз. Мабу ишигизден кубанып, Аллах жүз жылыгызга дерчин туруч Аллах алыйтсин. Үйгүздөн, үйдөгүздөн, туугалладан, туудуклардан кубана көп жашагыз. Тимурдун сүндөн дамында бир да көп эштип турабыз саатта керти M2 хирург кардиологланы берет дейли да. Энди милletiбиз билген этет кайра барга жүрөк ауруса бек керек болсо, мен аңлайм ар эле бери эле башка жерле кийилле. Алай болсо да кесибизни керти демеңли фахмулу жаштарыбыз болганын билелле да. Кечериксиз, метериксиз келселе коймайсыз. Болушасыз, бек сау болуңуз. Милletни атынан ул сөзүнө айтырга излеймиз сизге. Сау болуңуз. Хурметтүү жамаат, Аллах кишини да аурутмасын. Аллах тынчлык, рахатлык берип, миңи тавны койнунда, кобан сууну боюнунда миң-миң жылланы рахатлыкка бөлөнө жашар четсин карачай милletibizni. А мабылай сагытча жашларыбызны көп этсин милletibizde. Сау калыгыз. Эсен көршейк. Биз айтырча көгүстүрчө, кубанч хабарларыңызга көп басылла.